Самаранын кесиби боюнча экономист. Ушул тапта ал Элдик банктын Бишкектеги филиалдарынын биринде стажировкадан өтүп жатат. Бул жакта ал кайрылган жарандарды кабыл алып, кеп кеңештерди берүүдө. Мындан тышкары төлөмдөр менен иштөө жаатында дагы өзүн сынап көрүүдө. 7 жыл мурун жогорку окуу жайын бүтүп, банк тармагында бир аз иштеп, андан кийин чет өлкөгө кетип калган. Ал жактан келгенден кийин кесиби боюнча иштөөнү чечкен. Бир айга жакындап калды стажировкада жүргөнүбүзгө. Буйруса бир айдын ичинде жумушка кирип калабыз деген үмүттө. Өз алдымча уже ооба иштеп калдым. Үйрөтүп атышат, бардыгы жакшы. Самара менен бирге Каржы институтунун филиалдарында 30 адис стажировкадан өтүшүүдө. Алардын 7си расмий түрдө ишке орношту. Жаштар такшалмасы программасын алкаганда Эмгек министрлигине жумушсуз 556 жаран кайрылган. Алар ар кайсы мекеме ишканаларга стажировкага жөнөтүлүп, 81 расмий түрдө жумушка алынды. Алдыда ушул эле долбоордун алкагында бош жүргөн 3000 адисти ишке тартуу мерчемделүүдө. Жумуш жагып атат, бул жактан жумушу энтузиазм менен иштеп, абдан кызыктуу өтүп жатат. Бул жакта мен келген клиенттерди тосуп алып, нужный специалисттан жөнөтөм. База суроолоруна жооп берем клиенттердин. Ошол бул организациянын ичиндеги документтерди алып барганга жардам берем. Андан кийин клиенттерге ошол с оформлением документов помогаю. Жаштар такшалмасы программасы пилоттук негизде өлкөнүн 30 район шаарында ишке ашууда. Стажировка учурунда жаш адистерге 8600 сом стипендия төлөнөт. Ишке орноштурууда жумушчунун кесиби эске алынат. Стипендия тандаган тармагына жараша 1 айдан 6 айга чейин берилет. Долбоор өз натыйжасын бере турган болсо, кийинки жылдары бюджеттен кошумча каражат бөлдүртүү каралууда. Эмгек министри Равшанбек Сабиров Элдик банкта стажировкадан өтүп жаткан адистердин иши менен таанышып, алар менен баарлашты. Мамлекет башчыбыздын өзгөчө программасы ошол жанагы жаштарыбызды мамлекеттин ичинде алып калуу. Бүгүнкү күндө мамлекеттин ичинде жумушка орноштуруу. Бүгүнкү күндө сиздер билесиздер, мамлекет ар тараптуу өнүгүп жатат. Бүгүнкү күндө ГЭСтер курулуп жатат. Мына инфраструктура, курулуштар, ГИКС системасында биз бүгүнкү күндө жанагы башка өлкөлөрдөгү биздин мекендештерибизди алып келип, биз өзүбүздүн мына Кыргызстанда болуп жаткан жумуштарга максималдуу түрдө орноштурууга ушундай бир саясат алып баратабыз. Программанын максаты жаш адистерге баштапкы кесиптик чеберчилигин жогорулатуу менен бирге теориялык алган билимин практика жүзүндө ишке ашырууга мүмкүнчүлүк берет. Мындан тышкары өлкөнүн эмгек потенциалын өнүктүрүүгө жана жаштарды ишке тартууга багытталган мамлекеттик саясаттын маанилүү элементтеринин бири болуп кала бермекчи. Ушул тапта программа ишин улантууда жаштардан жана иш берүүчүлөрдүн практикага катышуу үчүн арыздар кабыл алынып жатат. Дүйшөн Шаршенбеков, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.